Сіздерге қысқа бір эксперимент. Телефоныңызды қойып, 1 минут құлағыңызды алақаныңыз менен жаап, тынч отырып көріңіз. Эми елестетіңіз, сіз ушинтип эч нерсе укпай қалып жашап жатқаныңызды. Ооба, бұл коркунучтуу абдан. Эгерде сиздин құлағыңыз азыр угуп жатса, куттуктайбыз, сиз бактылуу адамдардансыз. Ассаламу алейкум, сиздер менен амандашып жатканыбызга кубанычтабыз. Сиздер менен Ден соолук каналы. Достор, эгер биздин каналга каттала элек болсоңуз, подписаться деген кнопканы басып, видеолорубузду өткөрүп жибербеш үчүн катталып коюңуз. Жана дагы биздин Instagram баракчабыз бар. Ал жака кыска нуска ден соолукка пайдалуу контенттер чыгып турат. Ал эми биз улантабыз. Кулактан укпай калуусу көпчүлүк учурда бир көз ирмемде эле болуп кетпейт. Сразу укпай калбайт. Кулактан укпай калуусу акырындан башталат. Чогулуп отуруп укпай калууга алып келет. Бұл өзүнчө узак процесс десек жаңылышпайбыз. Специалисттердин айтуусунда азыркы биздин заманбап жашообуз буга түздөн түз тиешеси барын жана маанилүүлүгүн айтып келет. Угуу органынын бузулуусу, кулактын укпай калуусу жыл сайын жашарып келет. Мурунку заманда көпчүлүк учурда кулактын укпай калуусу карылык менен байланыштуу болсо, азыр орто жаштагы адамдардын, жаштардын арасында дагы жайылууда. Кулагыбыз эмне себептен укпай калат же эмне себептен начар угуп калат? Кандай адаттар угуу органыбызды бузат? Бул видеодо биз ушул тууралуу айтып бермекчибиз. Видеону аягына чейин көрүңүздөр, абдан кызыктуу жана пайдалуу болот. Анда эмесе кеттик. Биринчи, бул наушниктер. Наушниктердин түрлөрү бар. Кайсынысы зыян десеңиз, бул кулакка сайылган наушниктер. Же болбосо кулактын ичине киргизилип уккан наушниктер. Мындай наушниктер ар бир телефон сатып алганда бардыгында бар. Мындай наушниктердин бир кемчилиги бар. Мындай наушниктерди колдонуп жатканда ал кичинекей мембранасына байланыштуу айлана чөйрөдөгү бардык үндөрдү тоза албайт. Ушул себептен биз мындай наушник менен угуп жатканда айлана чөйрөдөгү үндөр бизге мишайт этпес үчүн, тоскоолдук жаратпаш үчүн биз чоңойтконго мажбур болобуз. Мындай учурда үндүн кубаттуулугу же болбосо орусча айтканда громкости 110 децибелге чейин жетиши мүмкүн. Бул реактивдүү кыймылдаткычтын үнүнүн кубаттуулугуна барабар. Ал эми адамдын кулагына коопсуз бул 80 децибелден ашпаш керек. Мындай наушниктер үнүнүн кубаттуулугу менен эле эмес, мындай наушниктер кулактын ичине киргизилгендигинин себебинен кулактын тарсылдагы деп коет. Мурун уккан болушуңар керек. Апаларыбыз айтып калчу, кулактын тарсылдагы жарылып кетет деп. Же болбосо ушная перепонка орусчасы. Кулакка киргизилип уккан наушниктер ошол кулактын тарсылдагына өтө жакын жайгашып калат, 1-1,5 сантиметр эле. Мындай жакын жайгашканда үндүн толкуну түздөн түз угуу клеткаларын талкалап буза баштайт жана жыл өткөн сайын адамды дүлөйлүккө алып келет. Жана дагы айта кетчү нерсе, кулакка киргизилип уккан наушниктерди тазалап туруу зарыл. Эгер кир болсо, кулактын ичиндеги клеткаларга кир чогулуп, кулактын сезгенүү ооруларын чакырышы мүмкүн. Эми монитордун наушниктери кулакты толук жапкан наушниктер. Булар коопсузураак болуп саналат, анткени үндүн булагы кулактын тарсылдагынан алыс жайгашкан жана дагы булар айлана чөйрөдөгү үндөрдү жакшы тосот дагы. Ошондуктан биз музыканы чоңойтуп укканга мажбур болбойбуз. Кийинки, кулакты атайын таякчалар менен тазалоо. Мындай таякчаларды бардыгыңыздар эле көргөнсүздөр. Ушные палочки деп коет орусча. Мындай менен тазалоо таптакыр туура эмес. Кулак таякчалары деп аталганы менен эч кандай кулак тазалоого тиешеси жок. Буларды жөн эле кебиз таякчалары десек жаңылышпайбыз. Аларды бир нерсени сүртүүдө эле колдонсок болот, бирок эч кандай кулакты чукуп тазалоо эмес. Эгерде сиз булар менен кулагыңызды тазалап жүрсөңүз, дароо токтотуңуз. Анткени биздин кулак байма-бай кулку чыгарып турат. Кулку деген орусча сера. Бул нормалдуу процесс. Кулкуну кулак дайыма бөлүп чыгарып турат. Кайда кетет десеңиз, ал өз алдынча чыгып турат. Бул коргоочу механизм болуп саналат. Кулагыбызды коргоп турат, ошондой эле микробтордон дагы сактап турат. Бир нерсе жеп чайнап жатканда булчуңдар тыгыз жыйылат. Ошол маалда механикалык жол менен бир нерсе жеп чайнап жатканда кулку түртүлүп өзү сыртка чыгат. Кийин кайра жаңы кулку пайда болот. Жана ал дагы өз алдынча сыртка чыгат. Кулак таякчалары менен кулакты чукуп тазалаганга аракет кылсак эмне болот? Биринчиден микроб алып келишибиз мүмкүн. Мындай учурда биз кулкуну кайра түртүп салабыз жана кулкунун тыгыны пайда болот.
Бул кулак үчүн жагымсыз болот. Эгерде кулкунун тыгыны пайда болсо, өз алдынча тазалоо сунушталбайт. Кулагыңыздын клеткаларына механикалык травма алып келишиңиз мүмкүн. Мындай учурларда кулак дарыгерине кайрылыңыз, ал атайын шаймандар менен тазалайт. Биз мындай таякчалар менен кулактын сыртын кичине эле тазалай алабыз, видеодогудай кылып. Бирок эч качан ичин чукулабаңыз жана ар кандай шаймандарды кулагымды тазаламакмын деп киргизе бербеңиз. Кийинки механикалык жол менен кулакты тазалоого аракет кылуу. Чыпалаңар же болбосо сөөмөйүңөр менен кулакты чукулоо, башыңарды жууп жатканда самын сууну куюп сөөмөйүңөрдү киргизип тазалоого аракет кылуу, күн сайын чыпалаңар менен кулагыңыздын ичинен кулку таап чыкканга аракет кылуу, мындай адаттарыңарды таштагыла, анткени жогоруда айткандай кулак өзү кулку бөлүп чыгарып, өзү тазаланып турат. Жумасына бир жолудан ашык эмес жумшак гель же атайын самын менен чайкап койсоңуз жетиштүү болот. Бирок чукулоого тыюу салынат. Эгерде сиздин маникюруңуз, узун тырмактарыңыз болсо, кулак чукумакмын деп ойлонбой эле коюңуз. Бул коркунучтуу. Кийинки ызы чуунун таасири. Биз жогоруда наушниктеги үндүн таасири жөнүндө айтканбыз. Кулакка үндүн таасири жеке эле наушник менен эмес, башка жактардан дагы болот. Мисалы, сиз кандайдыр бир концерттерде иштейсиз, балким сиз диджейсиз, кандайдыр бир ызы чуу болгон ишканаларда иштейсиз. Өтө чоң ызы чуу акустикалык үндөрдү кулак чеги менен кабыл алышы керек. Жогоруда айткандай, үн 80 децибелден ашпоого тийиш. 80 децибел бул чаң соргуштун аз обороттогу үнү. Албетте 80 децибелден ашпоого тийиш, бирок кулакка эң эле ыңгайлуу бул 55 децибел болуп эсептелет. Эгерде сиздин жумуш дайыма ызы чуу менен байланыштуу болсо, албетте үндү блоктогон кулакка таккычтарды колдонууңуз зарыл. Мисалы, курулушта иштесеңиз, дрель, перфораторлор менен иштесеңиз, электробензопила менен жана башка ушул сыяктуулар менен иштесеңиз, сөзсүз кулакка таккыч колдонуңуз. Чет өлкөдө негизи ушундай ишканалар берет кулакка таккычтарды. Сиз дагы ишкананын ээсинен талап кылыңыз жана сиздин ишкана ызы чуу менен байланыштуу болсо, өзүңүздүн жумушчуларыңарга кам көрүп кулакка таккыч алып бериңиз. Кулагыңызды сактаңыз. Жаңыдан башталып жаткан кулак оорусун алдын алса болот. Биз көрсөткөн ыкмаларды колдонуңуз. Кеч болуп кала электе кулагыңызга азыртадан кам көрүңүз. Достор, чоң рахмат видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө. Бул видеодон өзүңүзгө пайдалуу кеңештерди алдыңар деп ойлойбуз. Жана дагы биздин калган видеолорубузду да көрүп коюңуз. Ишенебиз, ал жактан дагы сиз өзүңүзгө керектүү кеңештерди, пайдалуу ыкмаларды аласыздар. Кийинки видеодон көрүшкөнчө ден соолукта болуңуз.